Assalamu alaikum, bismillahirrahmanirrahim. Muna Uroza ayı da жақындап қалыптыр. Санаулы ғана күндер қалды. Келіңіздер ушул Уроza айы жөнүндө кыскача сүйлөшөлү. Бул ай эң улуу ай экен. Аллах субханаху ва таала 12 айдын ичинен Уроza айын өзгөчө кылып жаратыптыр. Бул айда башка айларда берилбеген жакшылыктар берилет экен. Бул ай айлардын султаны. Бул айда бүтүндөй тозок эшиктери жабылып, жаннат эшиктери, Аллахнын кечирими, Аллахнын райымы ачыла турган ай экен. Аллахнын райымына бөлөнгөн ай экен мындайча айтканда. Келиңиздер ушул айдан пайдаланып калалы. Ушул айдан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айткандай сыпатка ээ болуп пайдаланып калалы. Абу Хурайра радıyallahu anhu'dan rivayet kılgan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. Men sama Ramazan imanen ve ihtisaben gufira lehu ma taqaddama min zembi. Kim Uroza ayında çınığı iman bilen jana ümmit bilen Uroza karmasa Allah subhanahu wa taala burunku kılgan günahlarını keçiredi. Karаңыздар, бұл hadiste iki şart koydu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İman bilen jana сол үмүт bilen. İman деген сөзгө токтолуп кетеді. İman бұл ишеним кимге? Аллахка, пайгамбарына, жана ошол пайгамбарга Кудай тараптан түшүрүлгөн китептеги жаннат, тозок, кыямат, эсеп китеп кабарларына иман кетирүү. Бұл иман кетирген киши момун деп аталат. Момун абалда Уроza кармаса деп атат Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Момун болуш үчүн ушул нерселерге ишенип, жана бул ишенген нерселери курук сөз болуп калбай, аны жашоодо амалга үндөш керек. Иман эгер адамга кирсе жүрөгүнө, ал иман дайым адамды амалга үндөйт. Эгер иманына тескери амал кылса, ал инсан кыжаалат болуп баштайт. Bizde бүгүнкү күндө иманды тилекке каршы адамдар мурас катары иман кетирип калды. Ата бабаларынан калып калган дүйнө, материалдык нерсе сыяктуу биз дагы мусулманбыз, биз дагы момунбуз деп ана сөз эле калып калды. Балким ал Кудай жөнүндө, Аллах жөнүндө, пайгамбар, жаннат, тозок, кыямат, эсеп китеп жөнүндө ойлоп да койбойт. Ал көтөрүп жүргөн иманы аны амалга үндөп да койбойт. Bunday imandan Allah subhanahu wa ta'ala bizi saxlasın. Kelingizler iman jöndөрүнө жана чыныгы момун болуп, бул Орозону күтүп алалы, тосуп алалы. Сооп үмүт менен, экинчи шарты сооп үмүт менен деди Пайгамбар саллаллаху. Сооп үмүт шундай нерсе, кээ бир адамдар Орозону арыкташ үчүн, голодовка үчүн, же кандайдыр бир ден соолукка байланыштуу бир максаттар үчүн да Орозо кармагандар бар экен. Şonuqtan daha qaytalayбыз, ким иман менен момун болуп, жана үмүт кылып, Аллахтын жардамынан үмүт кылып, Аллахтын кечиришинен үмүт кылып, Орозо кармаса Аллах субханаху ва таала мурунку кылган күнөөлөрүн кечирет экен. Assalamu alaikum wa rahmatullah.